Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу биздин мектеп окуучулары жана YouTube каналыбыздын катталуучулары. Сиздер менен карадан биздин подкаст «Менин тандоом, менин келечегим» долбоору жана албетте анын алып баруучусу мен Нурайым Кадабаева. Азыр болсо дал ушул тапта биздин төрүбүздө коногубуз бар. Бул конок ким десеңиздер, дал ушул Карагай курулуш компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири Акбар Бектенов агайыбыз. Саламатсызбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Жакшы келип алдыңызбы? Сонун. Өзүңүздөр байкагандай бүгүн курулуш тармагында сөз кылабыз. Андыктан курулушка кызыккан мектеп окуучуларын сөзсүз түрдө өзгөчө экранга жакын келүүгө чакыралы. Анан алгач сизден дал ошол мен сизди жогоруда тааныштырдым. Мүмкүн болсо дагы бир өзүңүз бир тааныштырып өтсөңүз деген суранычым бар. Ошо менин атым Акбар. Кайсыл жердин уулусуз? Негизи ошол Чүйдө Бишкекте төрөлгөм. Чүйдөн болом, Ысык Атадан болом. Анан кийин 30 жаштамын. 20 жылдан бери стройкада мындай иштеп келем, кызыгып келем. Анан ошол бирок өзүм негизи кесибим боюнча дагы ошол инженер куруучумун. Ошол университетти Бишкектен аяктаганбыз. Анан Москвада магистратура МГСУ деген университетти аяктаганбыз. Анан ошол азыркы учурда ошентип иштеп жүрүп, Карагай курулуш деген компанияны негиздегенбиз. Ошол партнерлорубуз менен. Партнерымда группалашым болот. Ошол Бишкекте чогулганбыз, ал да инженер куруучу. Ошо анан азыркы учурда Ош шаарында убактылуу үйлөрдү куруп келебиз. Бирок азыр планда бар, ошо Бишкекте дагы 1-2 проектти баштайлы депчи. Ошол. Негизи өзүңүз айтып калдыңыз, жашыңыз 30да, бирок 20 жылдан бери сиз ушул кесипти аркалап келесиз. Менде мындай суроо, бул кесипке кантип кирип калдыңыз? Башталыш таржымалына бир кайрылып өтсөк. Ошо негизи кесипке келгенибиз мындай кызыктуу история. Бул ошол жашоо. Негизи мен чоң атам дагы өзү мындай уста адамдар болгон. Мисалы үчүн чоң атам ошол Ысык Атада Карагай булак деген эме бар. Биздин айылыбыз бар. Ошол жерде мектептин жанагы эмгек боюнча сабактын жетекчиси болгон. Анан өзү да кол менен көп нерселер жасаган. Мындай буюмдарды жыгач менен жакшы иштейт. Анан кийин атам болсо негизи өзү механик. Ошол средний специальный образованияны машиналардын механиги болгон, бирок ошол СССР развал болгондон кийин ошол боюнча кесип эме таппай калганда, иш таппай калып, анан куруучулук кылып калган да. Шыбак бригада түзүп алып шыбак жасаган ошо 90-жылдар. Анан өзү өз колу менен ошол 92-жылы аяктап үй курган Бишкекте. Ошол жактан көчүп келип, Карагай булактан көчүп келип, Бишкектен өзү өз колу менен ошол туугандары менен, байкелери менен, ошо чоң атам менен кошо үй курушкан. Анан ошол атам деп негизи строитель болгом да. Анан үй бүлөбүздө ошол куруучулар үй бүлөсү деп коебуз. Анан ошол экинчи поколенияда куруучумун деп өзүмдү айта алам. Атам уста болгон. Өз колу менен көп жасаган, көп нерселерди. Анан ошол атаны любой эле жаш бала эме көрөт да, өзүнүн идеалы көрөт, кумири болот. Анан көп нерсени үйрөткөн. Ошондуктан примерно ошол 10 жашка чыккандан баштап эле биз ошол кызыгып атанын жанында жүрүп, анан жөнөкөй стройкадан, курулуштан баштап өз колубуз менен ошол шыбак жасап, анан кирпич коюп, подсобник болуп жүрүп, уста деңгээлине жетип, анан ошол университетке барган алдында ошол менде мындай суроо деле жок болгон да, мен ким болом бул эмеде депчи. Кандай кесиптин ээси болом дегенде, мен ошол ушунча жыл бою мен ошол устачылык кылып, атамдын жанында жүрүп, курулуш тармагында жүрүп, анан кийин ошол бэкграунду туура колдоноюн деп, инженер-строитель болом деп чечим кабыл алдым. Анан сиздин өмүр таржымалыңызда бир эмес 2 үйдү өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө кургансыз. Мындайча айтканда жардамдашкансыз. Анан ошол учурда эле мисалы бул кесиптин сизге айырмачылыгы, артыкчылыгы эмнеси менен өзүнө тартып алды десек болот да? Кандай артыкчылыктарын көрө алдыңыз? Эми ошол негизи ошол 2 үйдү жасагандан, 2 үйдөн деле көп жасаганбыз. Бизде ошол биринчи жашаган жерибиз могул Дордой жакта Келечек деген эме бар, жыл массив бар. Ошол жерде атам биринчи үй курган. Анан ал жакта биз болсо бирок Бишкектин борборундагы мектепке берип койгон да. Анан 2-3 жолу ошол мектепке чыгып атып, мен кечигип калып, үйдөн түнгө чейин калып, анан кой ошол
борборго жакыныраак ошо мектептин жанына үй алалы деп ошол мектептин жанына үй алып койгонбуз. Анан ал үй мындай эски үй болчу да, ошол эски үйдү жасайбыз деп анан эме башталганда, карьерабыз башталганда анан жылына бир нерселерди өзгөртүүлөрдү жасайт элек. Ошентип жүрүп, андан кийин эметтик да, мындай кызыгып ушул кесипке эметип кеттик. Анан кесип боюнча негизи курулуш деген бул азыр мен мындай айтайм да, курулуш бул өтө кызыктуу профессия, өтө мындай көзгө көрүнө турган нерсе да. Андан кийин мисалы үчүн азыр көп жаштарды байкап атам, мындай азыр дофамин, тез дофаминди каалашат да. Мындай бир нерсени видеолорду көрүп, тез жыйынтыкты каалашат. Анан кийин мындай көп неудовлетворенный болуп калат да, кичинекей бир нерселерди жазып алып, анан кечинде үйдө кечинде келип, что-то менин жашоом не то болуп атат, удовлетворение жок болот да. Курулушта ошол результатка жетиш өтө кыйын да. Бир нерсени жасап бүтүрүшчү, себеби дегенде физически да иштеш керек, мээң да жакшы иштеш керек. Бирок ошонун натыйжасында жетсең, мисалы үчүн ошол эле квартиранын ремонтун алып кетсек, бир комнатанын эле ремонтун мисалы үчүн шпаклевкасын эле өз колуң менен жасасаң, же болбосо өз колуң менен боеп койсоң, ошонун натыйжасында жыйынтыгында сен өтө чоң мындай дофаминовый всплеск аласың да. Себеби дегенде сен өз колуң менен да жасадың, анан алдагы результат эч жака жоголуп кетпейт, ар дайым сенин жаныңда болот. Күнүгө кирген сайын айтасың да, могу бөлмөнү мен боеп койгом депчи, гордо жүрөсүң да. Ошого ушул кесиптен мен тандоом ошондон болгон да. Туура жооп бердим. Жоңуз үчүн чоң рахмат. Ооба, негизи жооптор бул сөзсүз түрдө сиздин оюңуз, андыктан туура эмес деген нерсе жок. Анан кийинки суроо болсо, мисалы, азыр биздин мектеп окуучулары көрүп атат. Мисалы, курулушка азыркы таптан кызыгып, мисалы, 8-класстан болсун, 9-класстан болсун, курулушка кызыгып, ушул тармакта бир өзүн сынагысы келген жаш биздин окуучуларыбызга кандай кеңеш берет элеңиз? Азыркы тапта алар эмнеден баштаса болот, эмне кылса болот? Курулушта негизи ошол инженердик кесипке барса, негизи курулушта көп кесиптер бар. Мен айта кетейин. Биринчи бул ошол инженер куруучу болсо болот, архитектор болсо болот. Мисалы үчүн үйлөрдүн деле тышын долбоорлоп, же болбосо ички дизайн долбоорлоп жасаса болот, иштесе болот. Анан дизайнер интерьера болсо болот. Анан башка мындай смежный өтө эмелер көп да. Инженер внутренний инженерный коммуникациялар боюнча, же болбосо мындай бөлүктөр көп да. Анан кийин эң негизгиси талап кылган нерсе бул пространственное мышление деп коет. Ошол эң биринчи нерсе. Бул кагазда болгон нерсени өзүңдүн оюңда элестетиш да. Ошол нерсе эң биринчи талап кылган нерсе да. Ошол жерден эгерде ошол балданын ошого эмеси бар болсо, шыгы бар болсо, бул сөзсүз мындай куруучулук тармакта жакшы жетишкендиктерге жетет. Аны кантип өнүктүрсө болот? Бул ошол геометрия, математика, физика, анан ошол чертежторду карап, элестетип, анан ошондой нерселерде кызыгып, анан сөзсүз өз колу менен да бир нерселерди жасап көрсөк, мисалы үчүн творчество, художество болушу мүмкүн. Мисалы үчүн скульптураларды же сүрөт тартса деле, бул куруучулукка мындай түз өзүнүн мындай артыкчылыктары болот да. Ошол үйлөр мисалы үчүн кагаз түрүндө болсо, ошону кандайдыр бир нерселерди кылып, иш аракеттерин кылып, курганга жеткирсе, керек болгон любой нерсе мисалы үчүн жакшы өздөштүрсө, сөзсүз жакшы куруучу болот деп ишенем. Ал эми ар бир кесип ээсинин өзүнүн бир кулк мүнөзү бар. Мисалы, бир мындайча айтканда адам сапаты биздин дал ошол кесипти аркалашыбызга таасир берет. Кайсы бир деңгээлде. Анан курулуш тармагында иштейм деген инсандарда кайсыл сапаттар сөзсүз түрдө болуш керек? Сөзсүз бул ошол тактык болуш керек. Анан кийин себеби дегенде расчеттор канчалык так болуп, түз болуп жүрсө, менин оюмча жакшы болот да. Анан кийин бир аз перфекционист болуш керек. Себеби дегенде ошол тактыктан эле келип чыгат да. Түз, аккуратный, анан кийин мындай тыккан үйлөрдү болсо жакшы болот да. Анан кийин сөзсүз дисциплина керек. Ошол мындай мээнет кылган, ошол труда не деп коет эле? Эмгекчил. Эмгекчил болуш керек. Себеби дегенде бул курулушта результат тез болбойт эч качан.
жөнөкөй эле үйдү курсаң, мисалы үчүн эң кеминде 6 ай кетет да. Жөнөкөй базовый. А чоң проекттерде бул 3 жыл, 4 жылдап сен натыйжаңды көрбөй жүрө бересиң да. Ошол тез натыйжанын аркасынан чуркабаш керек. Мындай план менен жүргөн, так, анан кийин мындай арканды узун тыштаган адам болсоң, мүнөзүң болсо, сөзсүз мындай ошол эмелер менен жакшы эме болот да. Жыйынтык болот, жоюңуз үчүн чоң рахмат. Анан мисалы бизде кесип тандоодо сөзсүз түрдө биздин чөйрөбүз, ата-энебиз дагы негизги ролдорду ойнойт. Анан мисалы сиздин учурда келиңиз багалыкка бир барып көрөлү. Ата-энеңиз кандай роль ойногон? Мисалы устачылыкты сиз же болбосо курулушту тандап жатканда ата-энеңиз кандай колдоо көрсөткөнбү же тескерисинче башка кесиптерди сунушташканбы? Негизи менин учурумда түзмө-түз влияние болгон. Ошо айткандай эле мен ошону көрүп жүрүп эле кызыккам да. Анан бул менин тандоом болгон. Эң негизгиси ошол. Ошо ата-энелерге да айта кетмекчимин, ошо көрүп жүргөн же балдарга дагы өзүң тандаш керексиң да. Өзүң тандасаң бул башкача да. Өзүң аракет кыласың, өзүң чуркайсың, өзүң ошол кесипке күйөсүң. Анан болгон мындай жакшылык, жамандыктар да болуп турат. Мисалы үчүн жакшылык болсо бүт эмелердин баары сага түшөт да, слабанын баары сага түшөт, сен болсо анан өзүң тандагам дейсиң. Жамандык болсо дагы өзүң өңгөрөсүң, өзүңдү дагы эметип баштайсың да, анализ кылып калчу жерден жаман болуп калды экен, кандай кылып өзгөртсөм болот деп, мындай толукканды өзүң жашооңо өзүң чечимдерди кабыл аласың да. Ошондуктан мен ойлойм, сөзсүз ошо жаш окуучулар кесипти өздөрү тандаш керек. Анан кийин ооба, мисалы үчүн үйдөгүлөр мага деле сунуш берген, башка кесипти карап көрбөйсүң балам, ошол куруучу деген билесиң го, ал маалда деле адамдардын түшүнүгү жок эле да. Мисалы үчүн инженер куруучу болсо болот, анан ошол деле өзүң компанияңды негиздесең болот, анан чоң проекттерди иштесең болот, чет өлкөдө деле мисалы үчүн иштесе болот депчи. Андайды көп түшүнө бербегендиктен айчыккан да убагында. Башкаларды карап көрбөйсүңбү деп. Бирок мен ушул профессияны сүйгөндүктөн, ошону каалагандыктан, ушул эмени дагы негизи ушул деле иштен жакшы жыйынтыкка чыга алам дегенди көргөндүктөн мен ошону тандагам да. Анан кийин ошол коомдо дагы негизи көп адамдар деле айтат да, сен жөнөкөй эле куруучусуң го, сен кимсиң? Мисалы үчүн бизде баары ойлойт да, ошо коом да ойлойт да, сен же ошол маалда бизде ошондой эле экономист, юрист же болбосо ошол международный отношения болуш керексиң же врач болуш керексиң. Бүттү, ошол 4-5 эле кесип бар, болду, эчтеке жок дейт эле да. Анан мен да ошол жакшыраак мектептерде окуган үчүн менден да таң калышкан да, сен жакшы окуп, ушунча жакшы окуп тургандан кийин сен каякта бир строитель болуп каласың, куруучу эле болуп каласыңбы деп көп адамдар эметкен да. Мындай алардын оюнда туура келген эмес эле да менин тандоомчу. Анан бирок мен туура түшүндүрөт элем. Ар кесиптин негизи деңгээлдери болот. Анан менин деңгээлим жөнөкөй эле эмеде калбаш керек, ошол чоңдогон бийиктиктерге жетиш керек, ошонун артынан жүрөм. Анан кийин ошого бүт аракетин жасап жүрөм депчи. Ошондуктан коомдун деле мындай сөздөрүнө көп мындай таасир бере бербеш керек да. Эгерде чын жүрөктөн өзүң каалап, өзүң ошол кесиптин арт эмесин көрүп атсаң, келечегиңди ошондо көрүп атсаң, аягына чейин барыш керек деп сунуштайм. Ал эми курулуш инженердин баштапкы кесибинин мүмкүнчүлүк бийиктиктерин айтып берсеңиз. Мисалы, ар бир кесиптин өзүнчө бир мындайча айтканда жолу бар. Өзүнчө бир мүмкүнчүлүгү кенен десек болот да. Анан курулуш инженер мисалы эң жөнөкөй кесип аркалап кайсыл даражага чейин өссө болот? Эми куруучу инженер деген бул өтө мындай үстүңкү парогу жок. Себеби дегенде мисалы үчүн Ельцин билсеңиздер керек, убагында ошол инженер куруучу болгон, ошону аяктаган. Мисалы үчүн Шоронун ээси, Шоро компаниясынын Раматылык Табалды Эгембердиев өзү инженер куруучу болчу. Мисалы үчүн ошол кесиптин ээси болгон. Ошондуктан мен айтарым, мындай өйдө жактагы кандайдыр бир эмеге чек жок, каалаган ойлор болот. Анан даражалар ылдый жактан эң башталган нерсеси бул ошол куруудагы иштеп баштап, мастерден башталат баардыгы. Анан кийин этап менен жетишкендикке жараша. Эми мындай куруучуну экиге бөлүп койсо болот да. Мисалы үчүн университетти аяктагандан кийин эки жол бар да. Биринчиси болсо бул проектный институтка барып чертеж чийип, долбоорлоо жасап. Экинчиси болсо ошол
стройплощадкага чыгып, курулуш площадкасына чыгып, ал жерден ошо түзмө-түз адамдар менен иштешип, курулуш материалдары менен иштешип, долбоорду реализация кылууда. Эки жолу тең мындай өтө чоң айырмачылыктар болот. Анан проектке кирсең, ал жерде башка нерсе талап кылынат. Ошол көбүрөөк усидчивый болуш керексиң, бир ордунда отурбаган, компьютерде жакшыраак иштеп, компьютердик навыктарың күчтүү болуш керек. Анын дагы бирок өзүнүн иши өтө кызыктуу, себеби дегенде көп долбоорлор, мисалы үчүн курулуш площадкада бир эле долбоорду 2 жыл реализация кылсаң, бул жерге мисалы үчүн проектный институтка барсаң, ал жерден бир жылда мисалы үчүн 10 проект жасайсың да. 10 ар кандай ситуация болот. Ошондуктан мындай өзүнүн артыкчылыктары бар да. Анан эгерде ошону биринчи тандалыш керек, адамдардын мүнөздөрүнө да болот да, куруучулардын да мүнөздөрү болот. Мисалы үчүн мен бул жакта да иштеп көргөм да, мага бирок көбүрөөк ошол курулуш площадкасында иштеген көбүрөөк жаккан да. Себеби дегенде офисте отуруп, мисалы үчүн көбүрөөк усидчивый болуш керексиң. Аны эле негизи ошол тренировка кылып эметсең болот. Бирок ошол кылып аткан, чийип аткан нерселеринде курулуш аянтчасына чыгып, өзүң көрүп, өзү курулса, мага ошол көбүрөөк мындай эме берет экен да. Мындай көбүрөөк кызыктырат экен. Анан ошондуктан биз ушул жол менен кеткенбиз. Ал жолдон дагы өтө көп мүмкүнчүлүктөр бар. Куруучу площадкасынан иштеп баштаган, анан строй материалдар менен деле иштесе болот, ошолордун производстволорун ачса болот. Анан кийин чоң проекттерде реализация болуп иштесең болот, ошолорду жетектесең болот, өзүң инициатива чыгарып акча таап, өзүң да жасасаң болот. Эми бизге окшоп мисалы үчүн башкысы изденүү, изденүү. Сөздөр чоң рахмат жолуңуз үчүн. Ал эми кийинки суроом болсо, сиздин ошол мектеп учурунда кесип тандоого баягы даярдыгыңыз тууралуу сурагым келип атат. Мисалы, сиз дагы 9-10 класс болгонсуз учурунда, анан ошол кайсыл университетке барам, кайсыл окуу жай мен үчүн мен каалаган сапаттуу билим бере алат деген суроолор сизде дагы башыңыздан өткөн дегендейчи. Анан сиз кантип тандагансыз, кантип даярдангансыз, окуу жайды кантип изилдегенсиз? Ушул жерден да айта кетмекчимин, туура өтө жакшы суроо. Бизде дагы мисалы үчүн ошол мен деле көп байкап атам да, ошол өзгөчө айыл жергесиндеги балдардын көбүрөөк мындай өздөрүн кандайдыр бир чектөөлөргө киргизип алат экен да. Негизи бул ошол мектептен баштап эле ошол чектөөлөрдү алгыла деп мындай сурамакмын да. Себеби дегенде ошол университеттерди тандоо, анан кийин ошол келечектеги ошол профессиялар өтө маанилүү да. Анан азыр болсо мүмкүнчүлүктөр өтө чоң ачылды да. Мисалы үчүн чет өлкөдөн барып билим алыш бул мындай мурдагыдай кыйын эмес экен да азырчы. Биз аны деле убагында билбейт элек, биз деле аракет кылганбыз. Анан эң жогорку мисалы үчүн деңгээлге чейин эмеч керек, кыялданыш керек экен да. Бизде дагы ошондой чектөө болуп калган эле, убагында ошол минус болуп калган эле. Эң ошол эмедеги тандаган кесибиңди биринчи эми кесип тандайсың, анан тандаган кесибиңде эң жогорку университетте мындай кыялдана бериш керек экен. Бул эми бизден эчтеке кетпейт кыялданганданчы. Мисалы үчүн Америкадагы мисалы үчүн MIT-ни кыялдана бериш керек экен. Анан кийин кыялдангандан кийин мисалы үчүн анан ошонун айынан план жазып алыш керек экен өзүңөчү. План жазып алып туруп, мисалы үчүн мен MIT-де окуш керекмин. План ошого кантип жетем деп ойлорду жүгүртүп башташ керек экен. Азыр мисалы үчүн интернеттин заманы, YouTube'га кирип туруп эле же болбосо кандайдыр площадкага кирип туруп эле кантип MIT-ге тапшырсам болот деп туруп жазса эле, мисалы үчүн 4-5 видео чыгат да, ошол жерден пункттар менен деле адамдар, ошол жакта иштеген адамдар, окуган адамдар, бүткөн адамдар айтып берет да. Чоткий план жазып берет сага. Анан кийин ошол эле планды реализация кылыш керек. Анан мисалы үчүн MIT-ге албетте сөзсүз баарыбыз эле бара албайбыз да. Мен деле ошону убагында эметип, эңсеп, бирок мындай жашоо болот. Бирок сен планың ошол кыялың күчтүү болгондуктан сени жашоо дагы ошого түртүп баштайт да. Анан кийин биз болсо ошол лицейде окуп жүргөндө Бишкектен ошондой эме койгонбуз өзүбүзгө деле планка. Эң жогорку университеттерге тапшырыш керекпиз, биз чөт өлкөгө кетиш керекпиз деген планка коюлган. Анан кийин ошонун артынан биздин класстагы жакшы мындай өтө мындай дружный класс эле. Ошонун артынан биз чуркап баштаганбыз да. Анан кийин ошол 9-класстан 10-класстан баштап эле, мен 9-класстан мындай түшүнбөйт элек, 10-класстан баштап уже
точно чечкенбиз, ким кандай направленияда кетет. Анан мисалы үчүн инженер болом деп мен ошону чечкендиктен 10 класстан баштап ошол математика, физика боюнча өтө углубленно эметип баштагам да, менчи окуп баштагам. Окуп, анан кийин сөзсүз мектептеги берген маалымат же болбосо сабактар жетишпейт. Жакшы университеттерге тапшырыш үчүн мындай өтө чоң конкуренция болот. Ал жерде өзүң дагы убактыңды бөлүп туруп, мектептен чыккандан кийин сөзсүз самостоятельный өзүң иштеш керек, работа кылыш керексиң да. Биз чыгып алып, китептерди алып алып, ар кимден сурап, анан интернет алмалды анча азыркыдай өнүккөн эмес эле. Интернет кафелерге барып алып издеп, анан кийин ошол 10 класстын аягында мен үйүмө да интернет кошулган да Бишкектен. Анан ал жактан да информацияларды казып биз отуруп алып чогултат элек да, китептерди кайсыны деметиш керек эле, кайсы мугалимдин кандай эмелери бар, навыктары бар, кантип бизге жардам бере алат деп, анан мындай коллегия түзүп алып 4-5 эмебиз, биздин мен классташтарым отуруп алып ошол университеттерге тапшырабыз деп катуу эметкенбиз да. Ошол даярданганбыз. Ошол план менен эле аракет кылдык болушунча. Анан ОРТнын максимальный баллын алганга аракет кылдык. Анан башка жактарындагы анан англисче мисалы үчүн көп чет өлкөлүк университеттерге тапшырыш үчүн англисче билиш керек, талап кылынат. Англисче ошол эмелерди жазып, ар кандай ошол письмолорду жазып, резюмелерди түзүп, жөнөтүп аракет кылдык болушунча. Анан сөзсүз өттүк. Бирок биз ойлогондой 100% бюджетке өтпөй калдык. Мисалы үчүн менин учурумда чет өлкөдө ошо Турциянын эмесине 2-3 университетине мен тапшырып өттүм, бирок 100% бюджет болбой калды. Эми биздин ата энелерибиздин мүмкүнчүлүктөрү чектелгенин билип туруп эле, анан Кыргызстандагы эң жакшы университетти эле тандап эле ошол болду кырсуу эле, азыр билбейм кайсы болушу мүмкүн да. Ошол жака өткөнбүз. Ал жерден эми уже сен болсо бул жактан чет өлкөгө тапшырып жогорку деңгээлде даярдансаң, биздин Кыргызстандагы университеттерге автоматически өтөсүң деп мен эметип коймокмун да. Эгерде ошондой план менен кылсаңар 100% өтөсүңөр. Инженер куруучуга тем более өтөсүңөр, себебен ал жакта конкуренция аз. Баары эле мурдагыдай эле кетип атыптыр, экономист болуп, юрист болом деп эле жүрүшүптүр да. Мен мисалы үчүн бардык, конкурс 50 адамдан турду. 50 адамдын 20 эмеси бюджет место бюджет, себеби дегенде Кыргызстанга куруучулар керек. Аны баары билет, бюджет ачылган. Юристтер керек жок, экономисттер керек жок, ал жерде бюджет жок. Барсаң эле биздин ошол ОРТ балл менен деле өттүк, Славянскийдин өзүнүн эмеси менен деле өттүк, конкурс менен деле өттүк. Бул эми уже дело техники деп койсок болот да. Ал эми дал ушул өлкөбүздө курулушчу болом же болбосо курулуш тармагында иштейм дегендерге кандай балким курстарды же болбосо дагы кайсыл жогорку окуу жайларды сунуштайт элеңиз сиздин жеке оюңузда? Куруучу болом десеңер, жакшы Кыргызстанда жашап калдыңыздар да. Биздин учурда айтып берейин, биздин өзүбүз деле ошондой болуп калды. Чет өлкөгө тапшырабыз деп аракет кылдык, ошо бакалавриат этабында. Анан кийин өтө албай калдык, бирок ошо менен биздин изденүүбүз токтоп калган жок да. Анан кийин биз деле мындай чет өлкөгө тапшыра албай калдык, болду эми. Болбой калды, бул эми эме деген колубузду чыштап койгон жокпуз. Анан кийин биринчи университетке барганда эле биринчи эле курстан баштап мен сунуштамакмын көп адамдарга. Ошол кесипте иштеген, же болбосо ошол кесипте көптөн бери жүргөн, ошол адамдар менен сүйлөшүп башташ керек экен. Себеби дегенде университет башка, анан чыныгы жашоо, иш башка да чындыгында. Университеттер эми өзүңөр билесиңер, эски программа менен эметет, базаны өтө жакшы берет бизге. Мисалы үчүн сопромат же болбосо кандайдыр бир базовый, өтө чоң мындай философский понятияларды куруучунун мындай негизги скелети болгон нерселерди жакшы үйрөтөт. Бирок азыр эми технологиялар да өнүгүп атпайбы? Мурдакы үйрөнгөн нерселер чындыгында артта калды. Жаңы техникалар чыгып атат, жаңы методдор чыгып атат, жаңы эле имараттар да кыйын болуп баштады, формалар да кыйын болуп баштады. Ошондуктан ошонун убакыттын эмесине жетиш үчүн, талабына жетиш үчүн ошол на практике реально компанияларда иштеген адамдар менен сүйлөшүп башташ керек, алардан сурап башташ керек. Не кылсам болот, кантип дагы өнүксөм болот. Ал айтат да, мисалы үчүн менин проблемам, мисалы үчүн убагында автокадта же компьютерде чийгенди жакшы үйрөнө албай калдым, ошондуктан ушуну карап кой деп. Бирөө айтат, ошол убагында сопроматты жакшы окубай койдум эле, ошондуктан мен көп жакшы түшүнө албай атам, нагрузкалар кандай болот. Бирөө болсо айтат, ошол убакта архитектураны да жакшы окуп койбой, архитектурада кичине понятияларым жетпей, мындай көркөм эмелерим жетпей калат деп. Ар бирөө айтат да. Анан ошентип иштеп баштасаң, ошолор менен сүйлөшүп, жакшылап мындай
ошол кесиптен дагы туура мындай эме вид пайда болот да, кандай эмне кылам, конкретика пайда болот да. Ошолорду менен сүйлөшүп, анан ошол навыктарды жакшыраак өздөштүрсөң сөзсүз мындай натыйжага жетесиң да. Анан университет маалында дагы бизде дагы ошол КырСууда жакшы мындай группа түзүлүп калган эле, ошол 60 адамдын ичинен 10 бала чындыгында мага окшоп өзү да кесипке күйгөн адамдар келип балдар келип калган үчүн алар менен ошол биздин азыркы менин бизнес партнерим болду, башкалар менен проект кылып иштешебиз. Өтө акылдуу адамдар, өтө билимдүү адамдар, өтө мындай өз келечегин өз колунда кармап, болушунча аракет кылган, эмгекчил балдар да. Ошолордун айынан дагы биз дагы туруп калбастан өнүккөнгө аракет кылып, болушунча эме кылдык да, чуркадык да. Жоңуңузга терең ыраазычылык. Ал эми кийинки суроо болсо, бул мисалы курулуш инженери деп атпайбызбы? Бул жакта куруучу инженер мындайча айтканда. Мектеп окуучулары азыр көрүп атып, куруучу инженер үй курат деп элестетип атат. Мисалы. Анан бул адамдарга мектеп билиминен сырткары дагы кандай чеберчилик, дагы кандай билим керек? Же башкысы мыктаканды билсе болду? Жок, андай деле эмес. Ошо инженер куруучу болом десеңиздер, эми баары ойлойт, мисалы үчүн өзүң барып жасайсың деп. Ооба. Андай эмес. Ошол кесиптин ээси болсоң, курулушта сен жөн эле менеджер болосуң. Ал жерде баардыгын сөзсүз усталар кылат, сен ошол адамдарды табасың, ошолор адамдар жазайт, анан сен ал жерде эң негизгиси менеджер катары, мындай ойчул адам катары аларга туура направленияларды көргөзүп, аларга түшүндүрүп, момундай болот, биз момундай окуганбыз, имараттар момундай курулат, технологияны билесиң да. Аларга түшүндүрөсүң. Өзүң өз колуң менен эчтеке деле жазабайсың, чынын айтып келгенде. Эми жөнөкөй нерселерди билиш керексиң, себеби дегенде ал ошол кол алымда иштеген балдар адамдарга көрсөтүш үчүн элечи. Алар кээде болуп калат, мисалы үчүн билбеген адамдарга тез үйрөтүш үчүнчү. Анан эми ошондуктан кандайдыр бир курулуштун деле эмесине чейин кириштин деле кереги жок. Ошол базовый жакшы знанияларыңар болсо, ошол математика, анан кийин ошол эле айтып кеткендей эле физика, ошол навыктарыңарды күчөтсөңөр, анан менеджерский адамдар менен сүйлөшүү, адамдарды башкаруу навыктарыңар да жакшы болсо, мен ойлойм бул дагы жакшы эме болот. Анан эми жашоодо дагы көрүп атабыз, азыр мисалы үчүн сөзсүз башка адамдар менен да туура сүйлөшүүнү айтмакчымын. Ошонун башынан эле жакшылап эметкеле, өздөштүргүлө, себеби дегенде курулушта өтө көп адамдар менен сүйлөшүш керек болот. Ошо көп адамдар менен келишим түзүш керек болот. Алардын ою менен дагы мындай эсептешүү болуш керек. Анан кийин туура ошону дагы айтып кетмекчимин, ошону өздөштүрүш керек. Жоңуңузга чоң рахмат. Ал эми кийинки суроо болсо, бул сиз жогоруда айттыңыз, Бишкекте төрөлүп өскөнүңүздү, чүй жергесинин уулу экениңизди айттыңыз. Бирок сиздин курулуш компанияңыз Ош жергесинде, Анан ушул жөнүндө да сурагым келип атат да. Бул дагы бир жөн кадам болбогон болсо керек. Анан демек курулуш биз негизи баарыбыз эле өнүгөт десе Бишкекке келип өнүккүбүз келет, өнүгөт десе Борбор калааны көздөйбүз. Демек жерлерде дагы ошентип өзүнүн проектисин ачса болот экен да. Ооба, бул ой негизи кантип келген, эми жашоо өзү баарын пландаштырып койгондой дегенде эле. Мен ошол Москвада иштеп жүргөн элем, 4 жылдан ошол Москвада окуп дагы магистратураны аяктап, анан иштегем чоң компанияда. Ал эл аралык дүйнө жүзү боюнча бар компания, ошо Colliers International. Ал жерде биз башка курулушчуларга биз консультация берет элек, аларды үйрөтөт элек да, мындай сөздүн ачыгы. Аларды курганга үйрөтөт элек, анализ кылат элек, эми биз ошо маркетинг тарабынан. Анан ошол жерден Москвада мен иштеп калгам. Москвадан отуруп эле биз башка шаарларды проекттер жасай берет элек да. Мисалы үчүн мен Москвада отуруп алып Киевден жазат элек, Алмалда. Анан кийин Грузияда проекттер жасайт элек, Алматыда проекттер жасайт элек, Казакстанда. Анан кийин Москванын таптакыр башка жагынан 8 саат эң алыскы точка Владивостоктон проекттер жасайт элек отуруп алыпчы. Анан мен ошондо түшүнгөм да, адамдын ою мисалы үчүн чексиз экенинчи, курулуш десе отуруп эле ошол жака барыш керек деген деле талап жок экен. Эгерде сен
ой жүгүртүүң күчтүү болуп анан өзүң жакшы кесиптин ээси болсоң ошол жерден эле отуруп эле жасайт элек да. Анан ошондо мен и ошол региондордогу Россиянын региондордо катуу өнүгөт эле да. Мисалы үчүн салыштырмалуу бизде дагы ошондой мышление бар эле, Бишкектен башка эчтеке жок депчи. Чындыгында бул туура эмес нерсе да. Биз дагы региондорду өнүктүрүш керекпиз. Анан кийин ошол региондорго дагы биздин көңүлүбүз, вниманиябыз жетиш керек да. Анан ал жердеги мен ишимди аяктап, Кыргызстанга келем деген планым бар эле. Келип бияктан сөзсүз бир ошол ишти баштап, өзүчө иштейбиз деген план менен келип Кыргызстанга келген элем ошол ковидтин алдында. Анан кийин ошо достор аркылуу Ошто проект бар, ушундай чоң торговый центр курулуп атат, анан курулган башталып атат. Анан ошол жака адамдар керек болуп атат, ошо менеджерлер, консультанттар ошо өзүнүн тарабынан дегенден мен сөзсүз жок деген жокмун. Ал любой возможностьту көрдүм да ошол жерден. Анан мен даярмын, барганга даярмын, иштегенде эле даярмын. Ошол мага тажрыйба керек, топтош керек. Ошондуктан Ошко барып калганбыз 2020-жылы, ошо ковидтен кийин барып калганбыз. Анан ал жерде проектти удаленно башында алып барат элек. Мисалы үчүн Бишкекте отуруп мен иштерди кылат элем, жөнөтөт элем. Анан бара-бара мен деле түшүнүп калдым, Бишкекте эле отура бергенде деле толчок экен. Ошол жактан барып туруп, жер астында, ошо на месте, ошол жакта жүрүп проблемаларды чечиш керек экен, үйрөнүш керек экен. Ошол жака барып калганбыз. Анан ал проект 2 жыл жасап жүрдүк. Анан 2 жыл ошону жасаганча бул жактан параллельно, ошол жактан, Оштон параллельно мындай тааныштар чыгат. Анан 2 жыл бир жерде иштесең, көгөрөт дегендей. Ошол жерден тааныштар чыгып калды. Ошол эле биздин университетте чогуу окуган балдар дагы иштеп калды. Ал жерде деңгээлдери жогору болуп калды алардын деле. Анан ошол жерден сунуш түшкөн эле бизге дагы. Партнер экөөбүз келип, ал да иштен чыгып калып, мен да ошол Оштон жасап бүткөн торговый центрибизди аяктап, ийгиликтүү анан не кылабыз дегенде экөөбүз бирибизди табышып, анан өзүбүз деле компания ачып, өзүбүз дагы ошол үй курбайлыбы деп сунуш келип, анан ошондон башталып кеткен. Ошентип ошол жакта калып калгам. Бирок мени мындай белгилеп айта кетмекчимин, биз негизи биздин планда, менин планымда Кыргызстандын ошол булуң бурчунан куруш керекпиз. Көп нерселер жетишпейт, инфраструктура жетишпейт. Анан көп ойлойт да, мисалы үчүн көп адамдар чет өлкөгө барып келип туруп, чет өлкөдөн укмуш экен, мисалы үчүн Европада укмуш экен, баардык жери аккуратный, баардык жерин жазалыптыр, тоого чыксаң дагы мындай жолдору бар депчи. Анан бияка келсек бизде эчтеке жок, биз начар мындай өлкөбүз, жалкообуз, анан бизде мындай эметишет деп. Ошол эле нерселерди биз эми башташ керекпиз да. Анан физически азыр мынакей жетишпейбиз да. Мен дагы өз колум менен деле иштесем, ошонун баардык инфраструктураны жасашканга азыр жетишпейбиз. Бирок аны башташ керекпиз сөзсүз. Анан кийин ошондуктан мен айтмакчымын, мисалы үчүн бизге проект Баткенде чыгып калса, Караколдо чыгып калса, Көлдө, Таласта чыгып калса деле кете беребиз. Андай мындай кандайдыр бир Бишкек менен эле Ош эле болуш керек, же болбосо Бишкек эле болуш керек деген мындай рамка жок да. Кайсы жерге барып, кайсы жерге куруш керек болсо, барыш керек, куруш керек. Себеби дегенде ошол жактын дагы адамдарына ошондой үйлөр талап кылынат. Анан биздин учурда Ошко талап кылып калды. Ошто дагы мисалы үчүн жеңилирээк салыштырмалуу Бишкекке караганда. Ошондуктан биз ошону тандадык дагы. Мен ойлойм, өтө жакшы тандоо болду деп. Ош шаарында азыр алдыңкы компаниялардын бири болдук. 2 жылдын ичинде 357 батирди тапшырып, үй ээлерине тапшырып бердик. Мисалы үчүн ошол эле нерсени Бишкектен куруш кичине кыйыныраак болмок да. Биз болсо өзүбүз бирок Оштон аракет кылып, болушунча мээнет кылып, ошол жерден реализация кылдык. Жыйынтыгы жакшы. Сиз жогоруда айтып кетпедиңизби? Башкысы башташ керек депчи. Анан сиздин дал ушул кесипти баштоо жолуңузга бир кайрылгым келип атат да. Сиз айттыңыз 10 жашыңызда баягы атаңыз менен эр шаркак жүрүп үйрөндүңүз деп. Анан биринчи жолу өзүңүз проектти сыноо, бул башкысы баягы өзүңүздүн үйүңүздүн үстүндө иштөө болуп башталып атат да ошондо, туурабы? Ооба. Анан мен бир интервьюларыңыздын бирөөсүндө байкап калдым эле, дал ушул университетте окуп жүргөн мезгилиңизде атаңыздын сунушу менен өзүңүздүн үйүңүздү дагы бир жолу ремонттоо, мүмкүн болсо ошол жактарынан токтолуп айтып кетсеңиз. Анткени сиз айткандай, баштоо чекити адам баласы үчүн маанилүү нерсе да. Ооба, көп адамдар мындай
азыркы учурларда особенно бир нерсени башташтан сразу эле өзүнүн оюнда эң жакшы нерсени элестетип эле анан кийин ушундай болуш керек, мен жазасам только ушундай жазайын деп токтоп кала беришет да. Аны жасаганга эми убакыт керек, тажрыйба керек, акча керек, ресурстар керек. Ошол биз убагында мындай баштап атканда колдон бар нерседен баштайт элек да. Любой нерсени колдон бар нерседен. Ошол маалда мисалы үчүн атам деле көп акча таппайт эле, строй материалдардын көбүн мисалы үчүн акча жетет эле, анан услугаларына ошол усталарга акча жок эле да, сөздүн ачыгы. Ошондон эле бирок үй шарттарын өзгөртүш керек болду, жакшыраак условияда жашагыбыз келди, ошондуктан өзүбүз жасадык да. Ошол отправной точка ошол. Өзүң колуңда бар нерседен башташ керек. Анан кийин сразу эле идеальный картинаны элестетип эле, мисалы үчүн жасасам мондай кылам, кооз кылам, эме кылам дебеш керек. Колуңа бар нерсени аракет кылып баштай бериш керек дагы. Анан кийин ал нерсе, идеалдуу картина убакыт менен келет да. Мисалы үчүн 2 жыл иштейсиңби, 5 жыл иштейсиң, ошол деңгээлге по-любому жетесиң. Ошондуктан бизде, менин учурумда ошондой болуп калган. Колубузда бар нерсе менен баштаганбыз, аракет кылганбыз, жок деле баштап, карызга деле алып, же болбосо кандайдыр бирөөнү суранып, ушуну жардам берип койчу деген деле учурлар өтө көп кездешкен. Бирок натыйжасында сенин ишиң башталды, алдыга жылдың деген сөз. Сонун жооп. Ал эми кийинки суроо, мисалы азыркы тапта айланабызда маалымат көп, айланабызда мүмкүнчүлүктөр көп. Эгерде сиз азыркы тапта 8-10 класс болуп калганыңызда, болочоктогу мен курулушчу болом, же болбосо болочокто мен куруучу инженер болом деген кыялыңызда эмнелерди биринчи жасайт элеңиз? Кантип өнүгөт элеңиз? Эми ошол интернет көп мүмкүнчүлүктөрдү ачты. Анан кийин сөзсүз биринчи эле кадам албетте ошол курулуш тарабында тармагында иштеген адистер менен интернет аркылуу байланышмакмын. Алардын ар бирөөнүн страничкалары бар, профессиональный страничкалар өтө көп болуп кетти. Ошол именно кесип боюнча кандай башташ керек, эмне кылыш керек. YouTube'дан өтө көп информация бар. Ошолорду көрмөкмүн. Ошолорду көрүп, натыйжа кандайдыр бир жыйынтыктар жазып, план түзмөкмүн. Анан кийин ошол чектөөлөрдү алмакмын. Болушунча аракет кылып, жаңы мындай чет өлкөгө барып окуганды, жаңы технологияларды өздөштүргөнгө аракет кылмакмын. Анан кийин мындай тартынмак эмесмин да. Бизде да Кыргызстанда да ошол куруучу эле сен эми мындай колуңан бар болуп калса эле же кичине эле жакшы окуп калсаң, сен жок, сен сразу эле ошол автоматически эме болуп кетесиң го. Чоң бир нерселерди каалап, ошондо бирок андай кылмак эмесмин. Ошол кесип, мисалы үчүн куруучу болом деген менде ошондой эме болгондуктан до конца ошол эмемди карманып, ошол эле ичиндеги ошол шагтарды өзгөртүп, жакшыраак, эффективныраак окумакмын деп билем да. Жоңузга рахмат. Ал эми биздин жашообузда өзгөрткөн көп факторлор бар. Биздин аң сезимди өзгөртөт, биздин ой жүгүртүүнү өзгөртөт. Кээде жөнөкөй китеп деле. Анан мага кызыгы сиздин ой жүгүртүүңүздү же болбосо жашоого болгон көз карашыңызды өзгөрткөн китеп кайсы? Ар кандай китептерди окугам. Убагында ошол бизнести баштайлы деп көп бизнес китептерди окуп, мындай ошол тармагына кызыгып, эметкем, аракет кылгам. Анан 4-5 жылдай только ошондой китеп окуйт элем. Анан кийин бирок убакыт эми мындай жашоо ошо китептердегидей эле жазгандай эле баардыгы идеальный эмес экен да. Ошол бизнес китептерде деле жазылгандай да идеальный эмес экен да. Анан мен жашоом биякта мен өзүм китепте бизнес боюнча эмелерди окуп жүрөм, өзүмдү мындай бизнесмен элестетип жүрөм, бирок жашоодо жөнөкөй мындай сотрудникмин да. Мисалы үчүнчү бир компанияда иштеп жүрөм. Анан өзүм көп мындай депрессияга түшүп ошол повод боюнча, анан кийин көп ойлонуп, эмнеге андай болбойт атат, жашоом мындай кичине не то жакка кетип атат деп, ошо Москвада жүргөндө ойлонуп калып, анан бир китепти окуп калгам, ошол Черный лебедь деген. Ошол китепти мен окуп, эми ошол китептердин 3 китеби бар экен, ошонун баарын окуп чыккам, ошол Черный лебедьтен баштагам. Ошол китеп мен мындай аң сезим бир аз өзгөрттү да, себеби дегенде ал жерде мындай жөнөкөй эле идеялар айтылат да. Бул жашоодо биз менен болуп жаткан нерселер бизден эле толугу менен зависит этпейт. Бул
фактор удача болот, фактор мисалы үчүн везение болот, анан кийин башка деле пландар чыгып калат жашоодо, өзүңдү мындай элестеткендей деле болбой калышы мүмкүн, бирок наоборот ал сага мындай жакшы болот депчи. Алла таалабыздын пландарыбыз башкача болушу мүмкүн. Анан ошол «Черный лебедь» окугандан кийин мен ошол жөнөкөй идеяны айтканда, эми мисалы үчүн көп адамдар, бай адамдарды көрөсүңөр, же болбосо кандайдыр бир жетишкен, бир нерселерге жетишкен адамдарды көрөсүңөр, бирок ал адамдарга жөнөкөй эле тупо удача, повезло болуп калышы мүмкүн да. Силер аны билбейсиңер просто. Анан силерге го келип мындай жакшы нерселерди айтып берет, мындай кылыш керек, тиндей кылыш керек. Бирок ага өзүнө чындыгында ошол ийгиликке жетиш үчүн ага жөн эле повезло болушу мүмкүн. Силер ошону анализ кылгыла. Монетканы деле мисалы үчүн ал жерде простой пример айтылат да. Монетканы 10 жолу мисалы үчүн бир жолу чыштайт эле, 100 адам баардыгы бир жолу 50 на 50 ыргытат. Сөзсүз анын ичинен жарымына бир тарабы чөт, жарымына бир тарабы чөт. Анан кийин жарымына бир тарабы түшкөндөрдү алып туруп, экинчисине кылып туруп, кайра эметкенде деле ыргытса, мисалы үчүн бир эле адамга 2 жолу монетка бир жолу түшкөн болот. Бир тарап түшкөн болот да. Анан 3 жолу, 4 жолу кылгандан кийин ошол адам, эми ал жерде удача да по-любому, ал жерден вероятность, анан 4 жолу адамга мисалы үчүн ошентип бир жолу түшсө, адам өзүн ойлоп баштайт экен, мен ушуну билем, мен бул жашоону утуп алдым, мен айткан нерсе ошондой болот деп, өзүн мындай сразу кыйынсыгын алат да. Анан ошол жерде четко жазылган да. Эми бул жөн эле определенный факторлордун эмеси болуп калган, случайное событие болуп калган. Бул адам ошондой, мисалы үчүн кандайдыр бир кесиптеги ээ болуп, ушундай проекттердин артынан проекттер болуп, анан бизнестин артынан бизнес болуп калган, ушуна тизилип калган, бирок натыйжасында ал аягында эң чоң разочарование эле болушу мүмкүн, эң чоң кризиске кириши мүмкүн, эң чоң акча жоготуп эле болушу мүмкүн. Бирок аны эч ким көрбөйт. Башындагы 5 жолу монетаны ыргытса, 5 жолу тең бир тарап түшсө болду. Ошону эле көрүп калат да. Ошондуктан ошол китептен кийин мен түшүнгөм да, бул жашоодо баардык эле нерсе бизден эмес, внешний факторлор бар. Ошолорду дагы эске алып, ошолорго дагы түздөлүп, мындай көбүрөөк мындай кийипкерээк болгонду сунуштамакмын. Жакшы, сунуштамакмын деп айтып калдыңыз. Сөзүңүздөн кармайын дейинби? Бизде мектеп окуучулары дал ушул подкастты көргөндөн кийин, Акбар байке, биздин комментарий бөлүгүнө, подкасттын алдына өзүлөрүнүн дал ушул подкасттан кандай инсайттарды алды, эмне жакты, өзүлөрүнө кандай бир баягы тандоо жасады, же болбосо өзүлөрүнө кандай бир принцип жазды. Ошолор боюнча ойлорун бөлүшөт. Анан бизде конокторубуз ошол комментарийлердин ичинен эң мыктысын тандашат. Мисалы, сиз бүгүн дал ушул подкастта комментарийлердин эң жакшысын сиз тандайсыз. Сизге жаккан комментарийге биз ошол китеп белек кылабыз. Сиз даярсыз? Даярмын. Анда урматтуу окуучуларыбыз, биздин сүйүктүү окуучуларыбыз, сөзсүз түрдө комментарий бөлүгүнө бул подкасттан кандай жакшы нерсе ала алдыңыздар, кандай инсайт таба алдыңыздар жазганды унутпаңыздар. Анткени Акбар байкенин жашоосун өзгөрткөн же ой жүгүртүүсүн өзгөрткөн китеп сиздин колуңузда болуп калышы толук мүмкүн. Андыктан чамдаңыздар дейли. Жана бизде кийинки суроолорго кезек берели. Негизи эле биз жогоруда мектеп окуучуларына кеп кеңештерибизди айтып, аларга жол көрсөткөнгө шамчырак болгонго аракет кылып атабыз. Анан дагы бир суроом болот эле, өтүнүчүм болот эле. Негизи эле мектеп окуучуларына сиздин оюңузча дагы кандай баягы кеп кеңештер жетишпейт? Мисалы, дайыма оку деп айтабыз, дайыма изден деп айтабыз. Анан сиз мисалы өзүңүздүн мурдагы бир 9-класс кезиңизге кайрылып бетме-бет келгениңизде сиз өзүңүзгө кандай кеңеш берет экенсиз? Бул жашоодо баардык эле иш эмес. Бул жашоодо баардык эле успешный успех эмес. Ийгиликтерге ар бирөөбүз ар кандай жетишебиз. Анан кийин мындай айтып кетмекчимин, биз убагында болушунча окуйт элек, аракет кылат элек, бирок эс алгандан дагы же болбосо ойногондон дагы качпайт элек да. Азыр көптөр мындай ата-энелерден дагы байкап атам, өзүнүн балдарын дагы, балдар дагы өздөрү эң жакшы болуш керекмин, же болбосо менин балам эң жакшы окуучу болуш керек, бүт олимпиадаларды утуш керек, же болбосо андай болбош керек. Ар түрдүү тараптан өнүгүү болуш керек экен. Мисалы үчүн жөн эле окуп эле жүрүп өткөн адамдарды деле биз мисалы үчүн жашоодон көрүп атабыз да. Оку же болбосо бир эле эмени тандап алып, ошол менен кетип калгандардын деле жашоодогу башка тараптардан мисалы үчүн эмелери жетишпейт да, билимдери жетишпейт, эмелери
жашоодон мисалы үчүн турмуш кура албай калып атат, кыздар менен сүйлөшө албай калат элементарно мисалы үчүн. Ошондуктан айтмакчымын, бул жашоодо баардыгы эле окуу эмес, баардыгы эле мектеп эмес, чыгыш керек, мектептен эле чыккандан кийин деле ошол навыктар керек, сүйлөшүү, мисалы үчүн башка адамдар менен, анан кийин кол менен деле иштөө, мисалы үчүнчү баары эле ойлоп калышы мен только офисте отуруп баардыгын мен башкарам депчи. Мисалы үчүн жашоо тескерисинче кылып коюшу мүмкүн да, сен бир да адамды башкарбай только кол менен иштетип коюшу мүмкүн. Ошондуктан аны дагы үйрөнүш керек. Анан кийин өзүңдү мисалы үчүн азыркы учурда презентация кылганды үйрөнүш керек, туура сүйлөгөндү үйрөнүш керек. Ошондуктан ошо бир эле тарапты карабастан, ар тарапты карап, ар түрдүү развитие болгон, аракет кылган балдар, мисалы үчүн мен азыр көрүп атам, жыйынтык катары айтып кетмекчимин, жакшы жетишкендерге жетип жатат да. Демек, жеке өсүш дагы болуш керек. Жеке өсүш керек. Мисалы үчүн физика менен эле, математиканы эле окуп отуруп калбастан, сөзсүз литература китептерди окуш керек, сөзсүз художественный чыгармаларды көрүш керек. Анан кийин аракет кылып, өзүң дагы жазып, бир нерселерди мындай творчествону проявлять этиш керек да. Ошо творчество керек экен да. Мен ошону байкап калдым. Мисалы үчүн ошол деле точный наукаларда креатив творчество болсо өтө жеңил болот. Мындай келген маселелерге нестандартный решенияларды ойлоп таап, мисалы үчүн стройкада өтө көп нестандартный решениялар талап кылынат да. Колунда жок нерселерден бар нерсе кылыш, өтө креативный подход да. Ошондуктан эгерде биз жөн эле мындай по правилам эле жашап, айтылгандай, методичкада жазылгандай, же болбосо китепте жазылгандай эле жүрө берсек, бул ошо бойдон мындай рамкаларда калып калабыз да, башка мүмкүнчүлүктөргө ачылбай калабыз. Ошондуктан болушунча аракет кылып, ошол ар тараптуу өнүгүүнү талап кылмак. Спортко дагы мисалы үчүн сөзсүз көңүл буруш керек. Спортто дагы мисалы үчүн өтө чоң навыктарга ээ болосуң. Ошол эле дисциплина, ошол эле мисалы үчүн өзүңдүн карама каршы противнигиңди ошону стратегиясын мисалы үчүн түзүп, ошону обыгрывать этем деп аракет кылып, мындай ойлонуп, башкача мээңдин башкача эмелери иштеп баштайт да. Клеткалар, нейрондор. Ошондуктан бир эле окуу менен калып калбастан, сөзсүз мындай жөнөкөй жашоону дагы туура жашап, ошондон дагы рахат алып, ошону да туура көрүп, анан кийин жашасаңыздар, окусаңыздар, мен ойлойм, дүйнөдөгү любой жетишкендикке жетесиң. Ал эми биздин дал ушул подкасттын эң акыркы суроосу, сиз үчүн жашоодогу эң маанилүү башкы нерсе эмне? Жашоонун өзү эң маанилүү деп ойлойм да. Биздин бардык суроолорубузга чын дилиңиз менен жооп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиргим келет. Өзүңүздүн баягы тажрыйбаңыз менен бөлүшкөнүңүз үчүн, анан биздин подкаст биздин окуучуларыбызга пайдалуу болду деген үмүтүм бар. Анан албетте сизге эркин микрофон, каалоо тилегиңиз болсо, же болбосо дагы жогоруда айта албай калдым деген бир кошумчалай турган нерселерим бар эле деген оюңуз болсо, сизде эркин микрофон. Жашоону оңой көрбөш керек. Жашоодо ар кимдин мындай исходный данныйлары ар башка болот, ар бир адамдынчы. Мисалы үчүн ошол эле окуучулардын бирөөсүнүн ата-энелери колунда бар болот, бирөөсүнүн колунда жок болот, бирок ага карабастан биз өзүбүздүн чын ниетибизди аткарыш керекпиз деп ойлойм. Ар бир адамга негизи ошол Алла Таалабыз кандай определенный бир нерсе берген, сен ушунун аркасынан жүрүш керексиң, ушунун аркасын иштеш керексиң, коомго пайда алып келиш керексиң, адамдарды өнүктүрүш керексиң деп мындай ар бир адамга берилет да. Аны биз мисалы үчүн окуучу кезибизде 9-класста, 11-класста аны түшүнбөшүбүз мүмкүн да. Башка нерсе менен алек болушубуз мүмкүн, башка нерсеге кызык болуш мүмкүн. Бирок мен ойлойм, ошол ар бир адамдагы бар чын дили, ошол чын ниеттери, ошону карманыш керек ар бир адам. Анан кийин ошол тышкы внешний факторлорго көп мындай загоняться этип, депрессия болуп, менин колумда жок экен, ошондой нерселерге такыр көңүл бурбай эле, ошол чындыгында өзүнүн ички жүрөгүндө эмнени кааласа, ошону реализация кылыш керек деп ойлойм. Ошого бүт аракеттерин жумшаш керек. Ошонун жумшап аткан аракеттин алдында мындай баатыр болуш керек да. Ортодон кичинекей эле мындай маселе чыгып калса, көп адамдарды көрүп атабыз, окуучулар көрүп атабыз, жок, мен жакпай калдым, мындай болуп калды деп эле колун таштап коюп атат да. Колун таштабай, аягына чейин жеткирип, сабырдуулук кылып, болушунча дисциплинаны көрсөтүп, аракет кылып, ошону карманса, мен ойлойм,
бул жашоодо өтө сонун жетишкендикке жетишет, жашоосу жакшы болот, анан өзү дагы өзү менен толук мындай ыраазы болуп туура жашоону жашайт деп ойлойм. Ушуну менен биздин подкастыбыз соңуна чыкты. Жана анын алып баруучусу мен Нурайым Кудабаева болдум. Ал эми менин бүгүнкү коногум Карагай курулуш компаниясынын жетекчилеринин бири Акбар Бектенов агабыз болду. Кайрадан амандашканча. Сенин келечегиң бүгүнкүдөн жаралат.